Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, Өткүлбек Асылбекович. Азыр жаңы кодекстер боюнча 1 январдан баштап 1 квартал иштеп койдуңуздар. Бул кодексте практика жүзүндө кандай иштер жүргүзүлүп атат? Экинчиден бул жанагы эски кодекстер боюнча декриминализация кандай болуп атат? Милициядагы işlerinin sаны жана эрп боюнча каттоолор өзүнүн жакшы жыйынтыктарын берип атат, ошо боюнча маалымат берип койсоңуз. Бүгүнкү күнгө карата РПП катталып атат, жүрүп атат, Кудайга шүгүр иштеп атат. ЖУИ 65 000 материал катталып атат, РППнын өзүнөн 46 000 материал катталып атат бүгүнкү күндө. Ар бир тергөөчүгө эң көп бул тергөөчүлөргө Бишкек шаардык ички иштер башкармалуу болуп атат. Мисалы үчүн бүгүнкү күнгө карата 1 апрелге карата Курманкул Токтаралиевич Бишкек шаарында колундагы өндүрүш иши 10.687. Бул 1 квартал. Тергөөчүлөрдүн саны 168. Ошондо 63,6% нагрузка. Бир тергөөчүгө. Дознавательдердин колунда 8028 материал, 41 дознавательдердин саны 41. 195,8% нагрузка. Ар бир тергөөчүгө. Улуттук коопсуздук кызматы. Алардын колунда Бишкек шаары боюнча, мисалы үчүн, негизи Бишкек шаарына айтылган 219 өндүрүштүн иши бар. Бүгүнкү күндө тергөөчүлөрдүн саны 11. Нагрузка 19,9. Нечкен 19-20дан колунда өндүрүш иши бар. Финполицияда Бишкек шаары 312, 21 тергөөчү бар, нагрузкасы 14,8 болот. Ал эми жазаларды аткаруу кызматына 120 өндүрүштүн иши болуп атат. 7 тергөөчүсү 17,1% нагрузка. Аябай нагрузкалар бүгүнкү күндө көп. Бүгүнкү күндө биз талапты коюп атабыз. Азыр катталып атат. Жыйынтыгын выход сотко чыгар, сотко жөнөтүп аткан сотко жөнөтүшүн, же аныкталбаган болсо кылмыштын составы жок, же событиясы жок деп, же кыскартыш керек кылмыш. Азыр ушунда нагрузка менен бул 1 кварталдын жыйынтыгы. Тергөөчүлөр физически бүгүнкү күндө жетишпей атат. Ал маселе бар. Биз сунуш келтирип атабыз МВДга да, ГКМБга да жетекчилигине. Оперлерден тергөөчүгө өткөргүлө, дознавательдерден өткөргүлө, тергөөчүлөргө. Деп басым. Азыр бул жерде биз арыздар келип атат. Биз РППга каттадык. Ошол менен контроль алынып атабыз. Эртеңки маселеси эмне үчүн уведомление берилбей атат, эмне үчүн кылмыш иштер сотко кетпей атат, же бир мыйзамдуу чечим кабыл албайт деген арыздар түшүшү мүмкүн. Себеби тергөөчүлөр бир тергөөчүдө 63 материал болуп атса, өзүңүз Курманкул Токтаралиевич бул прокуратура иштеп тергөөчү болуп иштегениз билесиз кандай нагрузка булчу. Бул чоң нагрузка. Бир деланы бир күндө сураса сура албайт бул мындай карагандачы. Анан бул жерде делонун сапаты жөнүндө уже экинчи маселе болуп калды. Ошон үчүн биз тергөөчүлөр бул жерге көбөйтүшүбүз керек. Биз бүгүнкү күндө талапты коюп атабыз, чечимдер кабыл алынсын, бир азайткыла мына өндүрүштөгү иштерди депчи. Булардын үстүндө иштеп атабыз. Рахмат, бул боюнча жеткиликтүү маалымат бердиңиз. Негизинен бизде да маалыматтар, арыздар болуп атат. Ошол тергөөчүлөрдүн жана өзүңүз айткандай нагрузканын оорлугу. Бул кодекстерди кабыл алууда бизге демилгечи тарап, эксперт тарап, тергөөчүдө дагы, жарандарда дагы иш жеңилдейт деген түшүндүрмө болгон да. Эми бул сиздердин жоопкерчилиги өтө жогору, кыла турган ишиңиздер көп. Бул кайсыл убакка барып ушу жолго коюлат, ушундай нагрузкалар? Себеби өзүңүз баса белгилеп кеттиңиз, эң негизги тергөөнүн сапатында адам укугунда да. Бул нагрузканын бардыгы адам укугунун бузулушуна алып келет. Ушуга бир мөөнөт белгиледиңиздерби? Жол чыкса болобу 1 жыл 6 айда. Же ушу нагрузка улана берип кошумча тергөөчүлөрдү албаса? Азыр могул
Ошондо мына Бишкек шаары нагрузкачы, Бишкек шаары, Ош шаары, Чүй, Ысыккөл, Нарын, Ош облусу, Жалал Абад, Талас, Баткен, транспорт, 21.002 болуп атат. Бүгүнкү 1 апрелдеги турган өндүрүшүндөгү иштер 21.002 иш болуп турат. Жалпы ошондо 544 тергөөчү, ошондо 38,6% нагрузка. Дознавательдери 15.670, ошондо мен санап чыккан боюнча 233 тергөөчү. Бул азыр бул биринчи кварталдын жыйынтыгы. Биз ойлойбуз ушул эле эмеде көбөйө берет. Кийинки кварталда да ушунун тегереги болот. Мүмкүн азайышы мүмкүн, көбөйүшү мүмкүн бул тегерегинде. Биз бирок кылмыш иштерди акыркы укуктук баа берилип, кылмыштын жыйынтыгы менен чечимдерди кабыл атканга окшоп биз өзүбүз прокурорлор киришип отуруп биз иштешибиз керек болду. Ошондой талаптарды бүгүн районго чейин жеткирилип атат. Окуп бардыгын тергөөчүлөрдүн колунда материалдар Итайлар өзүнүн функционалдык милдеттерине кирет, дагы күчөткүлө деп талапты койдук да, коюп атабыз. Бул биринчи кварталдагы абал. Азыр сиздер чечкиндүү кадамга барып, мунун жоюу жолдорун издешиңиздер керек. Ал убакыт өткөн сайын оордойт, бул кийин чоң проблема жаратат да. Экинчи маселе, бул өзүңүздөр билесиздер, жанагы соттолгондорго жаза белгилөө боюнча азыр режимдерин аныктоо боюнча бул бизден жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматына берилген да. Мына биринчи кварталда ушул кандай болуп атат? Чаташуу иштердин жеңил оордугу жакшы жагы болуп атабы? Мурда соттор аныктайт эле, так болот эле. Азыр жаза аткаруу мекемелери же анализ кыла элексиздерби азыр? Бизде азыр жаңы кодекстер, аткаруу кодекси киргенден кийин ал жерде ошол ГУИндин кызматкерлери комиссиясы чечип калбады. Мисалы үчүн жаза өтөгөн мекеменин комиссиясы карайт, УДОго чыгабы же башкасына чыгабы, калган поселение чыгабы. Комиссиясы карайт, анан кийин ГУИндин комиссиясы карап. Ал жерде кодексте прокурорго уведомление берилсин. Прокурор катышсын. Же бир прокурорго эч кандай мүмкүнчүлүк берилген эмес. Эгер туура эмес комиссия чечиле турган болсо бир даттанга коет. Азырынча жок экен анда. Ошону биз кодекске кошумчаларды киргизип жатабыз, өзгөртүүлөрдү. Рахмат. Дагы бир суроодо сизге мына жаңы кодекстерди кабыл алууда биринчи эле негизги аргумент болгон бул жанагы актоо өкүмдөрү боюнча эгерде прокурор тарабынан бекитилген заключение жана акталса, мурункудай баягы жогорку сотко чейин барып, анын аягына чейин түшүлбөйт, мындай жеңилдейт деген мааниде түшүндүрүлгөн да кодекстер. Азыр ушу актоо өкүмдөр чыкканда сунуштар кандай болуп атат? Чындыгында тергөөнүн кетирген катачылыгынан, күнөөсүн далилдей албагандыгына байланыштуу биринчи инстанцияда актаса, сунуштарды моюнга алып бербей коюп атасыздарбы же мурункудай эле жогорку сотко чейин кайра акталарын билип турса да кыйноо бар да, бул эми мурунтан практика. Ушуну жанагы былтыркы жылга салыштырмалуу деген планды МВДда бул бардык эле органдарда бар, сиздерде да. Ушул боюнча иш чара жүрүп атабы? Ушуну жоюуга аракеттер барбы? Салыштырмалуу. Былтыр мынча кылмыш ачылган, 40, быйыл сөз 41 ачылыш керек деген мурда неписине өзүнчө талап бар эле да. Ушулардан алыстадыңыздарбы азыр? Эми кылмыштуулуктун бетин ачуу, азыр докладта айттым 87% болду депчи. Биринчи кварталдын жыйынтыгы менен 30% тегерегинде болду. Адашпасам азыр. РПП кылмыштын бетин ачуу. Анын жыйынтыгы менен биз жанагы туура айтасыз, актоо өкүмдөрү боюнча биз иштеп атабыз. Мына 2018 жылы 84 кылмыш иши боюнча 108 адамга карата актоо өкүмү чыккан. Бул күчүнө киргендер. Бир инстанция, эки инстанция 2017-тен өткөндөр бар. Ошондо 84 кылмыш боюнча 108 адамга карата актоо өкүмдөр күчүнө киргенде. Бул өкүмдөрдүн ичинен күнөөсү далилденбегендиги боюнча акталгандар 34 кылмыш боюнча 42 адам. Кыймыл аракетинде кылмыштын курамы жоктугуна карата акталгандар 49 адамга карата 64 кылмыш. Окуянын жоктугуна байланыштуу акталгандар бир кылмыш боюнча 2 адам. Тергөө тарабынан келтирилген процессуалдык мыйзамдар бузулушу 30 кылмыш боюнча 36 адам карата. Соттордун субъективдүү ою боюнча
48 биздин оюбуз болду. 48 кылмыш боюнча 66 адам карата. Чыгарылган экспертизалардын корутундулары өзгөртүлүшү боюнча 3 кылмыш боюнча 3 адам карата. Күбөлөрдүн жабырлануучулардын көрсөтмөлөрүн өзгөрткөндүгүнө байланыштуу 3 кылмыш боюнча 3 адам карата. Ошонун баары 84 адам кылмыш боюнча 108 кылмыш болуп. Бул жерде негизги караң күнөөсү далилденбеген. 34 кылмыш боюнча 42. Кылмыштын аракеттин составы жок деп атат. Бул деген уже тергөөнүн сапатынын начарлыгы деген. А биз экспертизанын көрсөтмөлөрдү өзгөрттүгөн бул аз эле количествону түзүп атат. А биз муну уже ойлонушубуз керек, тергөөнүн сапатын карашыбыз керек деген. А мурдагыдай сиз айткандай сунуштар эми жанагы берилип атат бүгүнкү күндө деле. Аягынан чыгып сунуштар берилип атат. Жогорку сотко чейин барып, ошол жактан акыркы точка коюлсун деп, тараптар ар кандай жазба калса эле прокуратура кызматкери же тийиштүү органдар айтат экен, жазба койду, бирдеме болду деп, башка жагдайды элестетип. Ошондой да өзүнчө субъекттүү жактары дагы бар. И мнение оюбуз соттолуш керек, күнөөсү далилденген деген жагдай менен сунуштарды бүгүн жогорку сотко чейин берип жүрөбүз. Рахмат. Бул суроону берген себебим мына токен тармагы боюнча эки ишти жогорку соттон мурда ушу туура эмес тергелип, туура эмес айып бекитилип, жогорку сотко чейин соттолуп барган экен. Ошол адам сүйүнүү менен айтып атат да, прокуратура өздөрү биринчи инстанцияга сурап алды кайра тергөөгө депчи. Бул укугу корголгонун айтып атат да. Мен сиздерди бул ишиңиздердин жакшы жагы ушуну улантып, эгерде акталган болсо биринчи инстанцияда, эми бул ар бир прокурордун сотко катышкан көзөмөлдөөчү прокурордун өзүнүн деңгээлине жараша чындап тергөөдөн кеткен болсо, аны кыйнабай экинчи инстанция Верховный сотко чейин кыйнабай токтотуш керек да. Ушундай бир басым жазсаңар жакшы болмок эле. Экинчиден мына сиздерде бул эми сунуш иретинде жалпы көзөмөл катары, көзөмөл мурункудай текшербей, азыр пландуу гана текшерип калдыңыздар да. Бирок жалпы көзөмөл иретинде кандай гана иш болсун козгоп, андан тиешелүү караштыруу боюнча органга жөнөткөнгө сиздерде укук бар. Экинчиден ушу көзөмөл боюнча сиздердин дагы функцияны алып койгон, мисалы үчүн жана конституцияны өзгөртүүдө технадзор, эмгек мыйзамдары жана башка надзорниктер көп bizde. Bizde жарандык прокурорлор, органдар аябай көп. Буга биздин түшүнүк жете элек, эч ким сурай элек да. Ушулар менен катып иш алып барсаңыздар. Азыр Иса Шешенкулович айтып кетти. Эң бизде бүгүн мамлекеттик бюджетте алынган кредиттердин бардыгы баягы кумга сиңген сууда жок болуп аткан бул жол куруу, сос объектилер, мектеп, детсад, андан кийин таза суу. Каражаттын баары ушул жака жумшалган. Сиздерге жөнөкөйлүү бир мисал айтайын. Мисалы үчүн бир мектеп 30 000, мен образдуу айтып атам, 30 миллион сомго бааланса, жанагы проектный сметный стоимости. Ал кошумча доп жазуулар менен болуп атыр 50 000, 60 000га чыгып кетип атат. Бул демек проект түзгөн органдан карап, эки технадзор эмнени карап атат бизде? Мунун бардыгы жанагы суроо, чоң суроолор да. Таза суу деле ошондой. 8 миллион, 5 миллионго проект өтөт, а бүткөндө карасаң 15 миллионго чыгат. Биздин бюджет каяктан чыдайт? Бунун бардыгына сиздер бир аракет кылып, ушул боюнча көрүнүктүү иштерди жүргүзүшүңүздөрдү каалайт элем да. Экинчи дагы бир маселе, муну алдамчылык боюнча мен атын атабайын, кээ бир органдар муну бир нече жолу айтып кетем. Буну кандайдыр бир жанагындай планды толтуруу, бир паракорчулуктун элементине айлантып алды. Мурда бар эле кража, наркотик 246 менен пландарын толтуруу. Азыр алдамчылык. Бул ортодо расписка же келишим болгондо жарандык милдеттеме, бул граждандык иште. Ушул боюнча соттолуп атышат. Бул конституциялык адам укугун тебеледи, ушуга да бир көзөмөл жүргүзүп, бир анализ баа берсеңиздер. Рахмат. Курманбек Токтаралиевич, туура айттыңыз. Жанагы арыздары түшкөн арыздардын ичинен жогорку соттон кайра кайтарып алып сурап өзүбүз биринчи станцияга түшүргөн фактыларыбыз бар. Биз окуп чыгып арыздар менен, биз түшүнүгүбүз боюнча окуп чыгып жыйынтыгында мыйзамсыз камакта жатат деп, негизсиз камакта жатат деп чыгарган фактыларыбыз бар. Ал боюнча иш жүрүп атат, туура айтасыз. Пландык текшерүүлөр боюнча биз
мына айыл өкмөттөрдү мораторий текшерүүнү токтотуп койгонбуз. Президентибизден региондорду өнүктүрүү жылы былтыр, быйыл дагы мораторий кылып, пландык негиздерди ошо текшерүүнү токтотуп, ошол айыл өкмөттөрүнө карата арыздаттануу гана түшсө, ошо арыздаттанууда көрсөтүлгөн маселенин тегерегинде гана карайсың, башка жакка карбайсың деп талапты катуу коюп, бул боюнча баягындай текшерүүлөрдү азайтканбыз да. Рахмат сунуштарыңызга.